Евразиянын агын суулары канча алапка бөлүнөт? Эки, төрт, беш. Туура жооп: беш алапка. Лена жана Енисей дарыялары кайсы океанга куят? Түндүк Муз океаны, Атлантика океаны, Тынч океаны. Туура жооп: Түндүк Муз океаны. Эмне үчүн Евразиянын батышында дарыя тармактары жыш жана тузсуз көлдөр көп? Мөңгүлөр көптүгү үчүн, жыл бою климат жаанчыл, климат кургакчыл. Туура жооп: жыл бою климат жаанчыл. Тынч океанына куйган дарыялар кайсылар? Дунай, Рейн, Эльба, Инд, Ганг, Брахмапутра, Янцы, Хуанхэ, Меконг. Туура жооп: Янцы, Хуанхэ, Меконг. Бул дарыялардын кайсынысы суу агып чыкпаган ички алапка таандык? Волга, Дунай, Тигр. Туура жооп: Волга. Көңүл бурганыңызга рахмат.